өнөркенчи дегендей айыл араласаң колунан көрү төгүлгөн чевер уздарды, уста зергерлерди, саймачы тигүүчүлөрдү кезиктиресиң. Алардын колунан жасалган небир көркөм буюм тайымдар көргөн адамдын көзүн уялтат. Кол эмгеги менен жасалып, сапаттуу боёк менен даярдалган килемдер көп убакыт өткөнүнө карабай жакшы сакталат. Чеверчилик менен алектенген Нурайма эженин да севине келген килеми жаңы бойдон. Бул мынал эмени токуманы кол килем деп коебуз. Бизде илгертен берле колдонулуп келет. Ата-энелерибиз кыздарга сеп бергенде, мисалы үчүн биздин өзүбүзгө да келген. Бул килем эми мынтип азмас, свет өчүп эми болуп калды. Бул 40 жылдык килем да эми. Канча жыл болсо да сактала берет. Мен өзүм бала маалымда апам мага таап кылган экен. Өзүм турмушка чыгымында кайра бала күтүп мен келин алайын деп калдым. Бул буюм учурда сейрек колдонулуп калганына карабай, бир отоло унутта калган жок. Табигый жүндөн жасалган кол килемди бактыга жараша Бүрайма эже сыяктуу колдонгондор бар. Карманоз килем согуп элетин болбостон кызга сеп тигет, курак курайт. Мен курап аткан курак неме курактардын жүрөгү деп коет. Эми илгертен ата бабабыз Фрунзе курак деп койгон экен, ушуну курасаң баарын курайсың дейт. Мынантип курап эме кылабыз дагы тигебиз. Бул Фрунзе курак дейт, мына төшөгүнү, подушкасыны 4 төшөк, 12 подушка комплект чыгарып кыздардын себине беребиз да. Муну терме шалча деп коет бизде. Бул өзүнчө терилип эме болот. Муну биз бешик боо жасап, бешиктердин эмесине коюп али бүбөктөрүн сатып эме кылабыз. Муну да колдо токуйбуз. Ал эми чеверчиликке кызыккан жаш кыз келиндер Бүрайма эженин үйүнө келип үйрөнүшөт. Анча мынча тигет элем мен дагы, бирок мында курак төшөктү билбейт элем да. Анан ушул эжеден угуп, ушундай тигеткенин деп угуп келсем, анан үйрөттү. Үйрөткөндө жакшы сөздөр менен жакшы түшүндүрүп үйрөтөт. Мындан мындай кылат, мына жеримде болсо, бир катасы болсо мына жеримди оңдойт деп мындай неме кылып айтат да. Чевердин тиккен төшөктөрү айылдаштарынан артпайт. Анткени көңүл коюу менен ар дайым жаңача түрлөрүн даярдайт. Зура Молдобаева Каармановдун көп жылдык кошунасы жана дайымга кардары. 4 төшөгү менен 12 подушка заказ бердим. Азыр көрүп, бул көчөтүнө кызыгып дагы заказ берип атам. Мындан дагы 4 төшөк тиккенге. Заказдарды алып, дайыма ушу жай ичинде сезондо сеп тигет. Кол өнөрчүлүк менен чыгармачылыкты айкалыштыра алып кеткен Бүрайма эже калем кармап ырда жазат. Чырагым, кызым Мадинам, көрбөй бир калсам сагынам, максат бир кылып чоңойттум, суранып Алла Тааладан, акылдуу болгон баарынан, наздуулук ыйман жагынан, пакиза болуп жетилсең, бактылуу болом баарынан. Бакытты каалайт атенең, балкыган күнгө айга тең, бактылуу болуп өсө бер, кыргыздын кызы болуп сен. Деп эң алгач кырым ошол, анан анча мынча кээ биркилер жазып берди, мектептен келишет. Эми балдар мына 48 окуйт да, ага арнап буга арнап ижикелерге майрамдарда жазып берем. Чевер айымдын жан дүйнөсү да кооз. Ал эми колунан жаралган буюм тайымдарын көрүп отуруп көргөндүгүнө, тил бүтүп сүйлөп жүөрчүдөй татынылыгына, жанга кубат берчүдөй жарашыгына сукланасың. Айчурок Каныбек кызы, Дастан Токтоназар уулу, Илимбек Эмилбек уулу, Таңнуру программасы.